2 ноябрга карата аба ырайы тууралуу маалымат. 2 ноябрда Ош, Жалал Абад, Баткен облустарынын өрөөндөрүндө жаан, кар, калган аймактарда кар жаайт. Чүй, Талас, Ош, Жалал Абад, Баткен облустарынын тоо этектеринде жаан жана тоолуу райондордо, Ысык Көл ойдуңунун чыгышында жаан чачын катуу болот. Зымдарга жана бактарга суу, кар жармашат. Тоолуу райондордо жана тоо этектеринде жолдор тайгак болот. Чүй, Талас, Ош, Жалал Абад, Баткен облустарында туман түшөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 1-6, Ысык Көл облусунда 15-20 метрге чейин жетет. Абанын температурасы: Чүйдө түнкүсүн -4, +1, күндүзү -2, -3 градус. Таласта түнкүсү -1, -6, күндүзү -2, +3. Ош, Баткен, Жалал Абадта түнкүсү -1, +4, күндүзү 2, 7 градус. Ысык Көлдө жана Нарында түнкүсү -3, -8, күндүзү -1, +4 градус болот. Бишкекте маал маал менен кар жаайт. Абанын температурасы түнкүсүн -2, күндүзү 1, 3 градус болот.